Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге mail, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге алты цифралуу пароль. Бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация болуп аласыздар. Бул сайттын ссылкасы описанияда болот. Анан, достор, бул жерге кирип туруп, мынакей, бул жерди бир жолу басып коет экенбиз, анан задание аткарылат экен. Мына, достор, берүүбүздө 8 доллар салган болчубуз, азыр 1 доллар 60 цент иштеп, бул жака түштү. Азыр «Снятие» деген жерди басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Чыгаруудан мурун адрес улап алышыбыз керек. Бул жерди басып, бул жерде плюсту басып, «Добавить» деген жерди басып, анан адрес киргизебиз. Бул жерде USDTны белгилейбиз дагы, USDT TRC20нын адресин Bybit биржасынан алабыз. Мынакей, бул жерге адрес койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми «Отправитьти» басабыз. Болду, адрес уланды, достор. Эми кайрадан «Вывод» деген жерди басып, анан чыгарууга кой. Мына, жаздык бул жерге 1 доллар 60 цент деп, бул жерге пароль жаздык. Эми «Подтвердитьти» басабыз. Успешно кетти акча. Эми акча чыкканча сиздерге тарифтер боюнча тааныштырып турайын. Биз салган тариф VIP 1 тарифи. 8 доллардан 87 долларга чейин салып, 1 доллардан 17 долларга чейин иштесек болот экен. Ал эми VIP 2 тарифи 88 доллардан 287 долларга чейин салып, 18 доллардан 60 долларга чейин иштесек болот, салган акчабызга жараша да. Анан VIP 3 тарифи 288 доллардан 687 долларга чейин салып, 63 доллардан 151 долларга чейин, мындай айтканда, 22%ке чейин иштесек болот. VIP 4 тарифи 688 доллардан 1587 долларга чейин салып, күнүнө 158 доллардан 365 долларга чейин иштесек болот. Ал эми VIP 5 тарифи 1588 доллардан 3887 долларга чейин салып, 381 доллардан 932 долларга чейин иштесек болот экен. Биз ушунун ичинен VIP 1 тарифин алдык дагы, эң кичинекей гана 8 доллар акчаны салып, 1 доллар 60 цент иштеп, аны чыгарууга койдук. Анан андан тышкары команда түзүп дагы иштесеңиздер болот. Командадан биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат экен. Анан бул жерден Телеграмга кирип, админ менен байланышып, суроолоруңуздарга жооп алсаңыздар болот. Анан реферальный ссылкаңыздарды, мынакей, бул жерге кирип, анан ылдыйга түшүп, мынакей, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Анан тилди алмаштырыш үчүн, мынакей, «Переключить язык» деген жерди басып, мисалы үчүн, биз азыр орус тилинде турат, биздики англис тилде дагы өзгөртүп алсак болот. Мына, достор, 1 доллар 60 цент чыгарууга койгонбуз. Мынакей, 1 доллар 60 цент биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 06-ай 25-и, 14төн 24 мүнөт өткөндө биздин баланска келип түштү. Без комиссия келип түштү. Акча автоматически чыгат экен. Ушул сайттан акча төлөп берди ошол, достор. Анан акча салыш үчүн, мынакей, бул жерди басып, анан ушул жерден адрести алып, ушул адреске акча которуп алсак болот. Анан акча чыгарыш үчүн, мынакей, бул жерди басабыз. Ошо ушинтип акча салып алсак болот. Сайт жалпысынан ушундай, салган акчабызга жараша иштейт экенбиз. Өзүңүздөр көргөндөй, акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Биз бул сайтка 8 доллар салып, күнүнө 1 доллар 60 центтен иштеген тарифти сатып алдык. Бүгүн чыгарууга койгом, акча автоматически түштү. Риск бар, акча салып иштеп жаткандан рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.